Статистика бойынша Кыргызстандын жалпы халкынын саны 2024 жылга карата 7 миллионду түзсө, анын 35% тагыраагы 200 миңден ашууну турак жайга муктаж. Халктын бул бөлүгү турак жай маселесин кандай чечет? Алар эми мамлекеттик ипотека аркылуу үйдүн жарым баасын төлөп, үй ала алышат. Үйдүн жалпы баасынын жарымын алдын ала төлөп, калганын 15 жыл аралыгында төлөй турган жеңилдетилген шартта насыяга үй алуу мүмкүнчүлүгү мурда мамлекеттин бюджетинен айлык алгандар үчүн гана жеткиликтүү болсо, эми жарандардын бардык бөлүгүндө бул мүмкүнчүлүк бар. Алар жеке ишкер же мигрант болобу, мамлекеттик ипотекалык компаниядан өзүнүн социалдык абалына жараша 4-8% менен насыяга үй ала алышат. Кишек шаарында кызматкеримин өзүнүн үй жок байланыштуу ипотекалык компанияга келген. Анан бияктын деген мага жаккан себеби, мисалы банктан үй алсаң акы деген 20% өйдө берет да. Бияктан деген 4% менен берет экен, ошонусу мага деген аябай жакты. Ошол үчүн бияка келип эмнеге тандыгам, очередке тандыгам. Ошол эле учурда арызын туура эмес толтуруп алып, жылдап өз кезегин күткөндөр дагы жок эмес. Бир жылдан бери ипотекага туруп койгонбуз да, анан көрсө биздики жакшы кетпептир. Черновикте эле турат экен. Азыр мен кирип сурадым да, ошону черновикте эле турат силердики, силер до конца толтурбапсыңар деп айтты да. Ошондуктан арыз толтурардын алдында алгач мамлекеттик ипотекалык компаниянын официалдуу сайтындагы көрсөтмөлөр менен таанышып алып, андан соң арыз жазууга киришүү керек. Ооба, негизи мамлекеттик ипотекалык компания 4 жыл болду биз ошо санариптешүүгө өткөнбүз. Жарандар биздин офиске, кеңсеге келип отурбай эле, үйдө отуруп эле телефондон же компьютердон кирип эле биздин порталга кирет. Андан ары бул жерде подать заявку, кыргызча өтүнүм берүү деген кнопканы бассам, бул жерде могуну керектүү толтура турган бүт графалар чыгат. Ар биринин могул жерде паспортный данныйларды эле толтурат, паспортный данныйларды толтуруп андан сактап туруп дальше кете берет да. Бирок ага чейин ушул порталга кирип регистрация кылып алыш керек. Могул жерге кирип өздөрүнүн данный кирип ошол катталыш керек. Катталганда биздин порталда ошол жарандын жеке кабинети ачылат да. Ошол жеке кабинет аркылуу электрондук өтүнмө берилет. Арызды кимдер жаза алат? Жашы 21-ден 70 жашка чейинки жарандар, ипотекалык төлөмдү 70 жашка чейин төлөй ала тургандар, арыз эсинин өзүндө, жубайында же жашы жете элек балдарына катталган өлкөнүн аймагындагы турак жайы болбошу керек. Акыркы 3 жылдын аралыгында кыймылсыз мүлккө байланыштуу документтердин жоктугу жана арыз эсинин өзүнүн төлөө жөндөмдүүлүгү каралат. Негизи биз Кыргызстан боюнча жакынкы арада биз 22 миң батирдин курулушун пландап атабыз. Бул Кыргызстан Бишкекте бир 7 миң батирдин курулушу жүрүп атат. Ошол эле учурда азыр Жалал Абад шаарында 3 локацияда курулуштар жүрүп атат. Андан сырткары Ош шаарында 2 локацияда бир жерде мына аэропортко кетип аткан жолдо бир 5 миң батирден турган чоң микрорайон курулуп атат. Андан сырткары Таласта, Нарында, Баткен областында, Караколдо бүт курулуштардын быйылкы жылы курулушу баштала турган объектилер ушулар. 2016 жылдан бери мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу 9500 чукул киши үйлүү болуп, дагы 20 миңге жакыны өз кезегин күтүп турат.